Салкын же жезде, мына бүгүнкү тынчтык менен Аселдин ак өргөлөрү өздөрүнө кут кылсын, неберелериң баары бактылуу болсун, тынч болсун. Ушул жерден уулдар, кыздар көп, ушуларды, келиндерди алып, кыздарды чыгарып, жездемекиңерге бактылуу карылык, тынчтык менен Аселем бактылуу болушун, ушу бала чакалар тойлор тойго улансын, ушу тойго келген тууган урук баардыгыбыз тынч болойлу. Ысмайыл менен Салкындын баласы Эркин дагы баласынын келини, баласы, үй той, уул тоюна ушу келгендер баардыгы тынч болушун, үй бүлөлөрүндө балдары бактылуу болсун, үйлөрүндө бүт жакшылыктар болсун, эмне тилесе тилектерине жетсин, ойлогон ойлоруна жетсин, казандарында аш кайнасын, үйүндө баш. Assalomu alaykum, hurmatli qadami qutlug' niyat ulug' mehmonlar hamda shu to'yni o'tkazayotgan mezbonlar, hammanglar xush kelibsizlar. Salqinoy, Ismoiljon, nevara to'ylaringlar bilan tabriklayman. Tinchlik, ayoli bilan baxtli, taxtli bo'lsin. Shu bolalarimiz unib o'sib katta yigitlar bo'lsin, solih, qori yigitlar bo'lsin. Shu yigitlarni to'ylarida ham hammamiz qatnashishga Alloh nasib qilsin. Bularni qolgan ota onalari tinch bo'lsin, ha? Bularni qolgan ota onalari tinch bo'lsin, yaxshi kunlarda ko'rishga Alloh qodir qilsin, umriga, rizqiga baraka bersin. Ota onasi qanday farzand bo'lsin talab qilgan bo'lsa, shular niyatiga yetib, shunaqa eng katta, oliy, hurmatli farzandlar bo'lsin, inshaalloh. Allohu akbar. Umrlariga, rizqlariga baraka bersin, tan jonlari sog' bo'lsin. Бүгүнкү тынчтык досумдун тою кут болсун. Аяш уулдарын кандай тилеген ой максаттары болсо, досумдун, ушу аяш уулдарынын баары иш жүзүнө ашсын. Айыш таяш энеме чоң рахмат, досубуздун ушундай жетишкендиктерге салымын кошконуна. Анан бүгүнкү той аябай жакшы күнү болуп атат, аябай жакшы адамдар келди. Ошо мен да ушу досума баардык жакшылыктарды гана каалайм. Ар дайым асман ачык болсун, тилеген ой максаттары иш жүзүнө ашсын, балдары ыймандуу, эки дүйнө бактылуу болушсун. Ажабай кыймылдан кур эрке быйгылган, кичине колдору быйтыйган, быйтыйган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ата» деп кыйкырган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ато» деп кыйкырган. Көңүлүм эргип, көккө жетемин, айланып эле сенден кетейин. Жан дүйнөм бүтүн, бүтүн эргиди да, чоңое бергин, кичинекейим, чоңое бергин, кичинекейим. Күн кечке ойногон оюнга тойбогон, кез кезде кур эркеп, кой десе койбогон. Кыялы жомок, кыял кеч ааламды жойлогон. Кыялы жомок, кыял кеч ааламды жойлогон. Көңүлүм эргип, көккө жетемин, айланып эле сенден кетейин. Жан дүйнөм бүтүн, бүтүн эргиди да, чоңое бергин, кичинекейим, чоңое бергин, кичинекейим. Алдыңыздарга таланттуу кыздардан куралган, талчыбыктай суналган «Арабелла» би ансамблин чакырайын. Керемет бийлери менен тоюбузду баштап беришсин. Тосо алыңыздар. Сыйлап келгендер эки колду бийик көтөрүп, бир кол чаап коюңуздарчы. Той башталды. Ассалому алейкум, аксакалдуу аталар, аксамай алтын апалар, шамал жүрөк агалар, шаңкылдаган жеңелер, желдей учкан жезделер, илбиреңки инелер, калем каштуу карындаштар, кымбаттуу замандаштар. Мына бүгүн Алинур, Арсен, Зубайр, Абдуллахтарга арналган уул тойго жана үй тойго баарыңыздарды кош келдиңиздер деп коюуга уруксат этиңиздер, туугандар. Самоорду чайын кайнатып, дасторконун жайнатып, ырчыларды сайратып, баардыгыбызды чакырып, Олигарх тойканасына батырып, урматтуу туугандар, мына Тынчтык ага менен Асель жеңебиз керемет тойду баштап жаткан учуру. Тынчтык агамдын, Асель эжемдин балдарынын, кыздарынын өмүрлөрү узун болсун. Үй бүлөсүндө жалаң кут береке орносун. Жаңы салган үйү куттуу, берекелүү, ырыскылуу үйлөрдөн болсун. Тынчтык, Асель, уул той, үй тоюңар кут болсун деп кол чаап койсоңуздар, туугандар. 2013-жылы именно ушул ресторанда Тынчтык агам менен Асель жеңебиз баш кошкон экен. Мына андан бери бир топ жыл өтсө дагы, урматтуу туугандар, мына ушул үй бүлөнүн түтөнү буланып, көшөгөлөрү көгөрүп, төрт уулду, бир кыздуу болуп, сүйүнүп, кубанып турушкан чагы. Баладан караганда дагы, кыздан караганда дагы небере деген ширин болот дейт. Неберелердин тоюн тойлоп турган Ысмайыл чоң ата, Айсалкын чоң эне, Азамат тай ата, Жамиля тай энебиз баш болуп, неберелерин жетелеп ак өргөбүзгө киргени отурат. Баардыгыбыз орундукта олтурган жерден мына ушул бактылуу үй бүлөнү жакшы маанайда тосуп алалы. Кыргыз эстрадабыздын көрүнүктүү жаркын жылдызы, мукам үндүү жаркылдаган эжебиз Венера Назаралиеванын керемет чыгармасынын коштоосунда бактылуу үй бүлөнү тосуп алыңыздар. Кудайдан сурагамын, силер бар уланамын, балдарым бактым менин, элчиреп кубанарым, байлыгым жашыл жазым, балдарым асылдарым, сыйлашып жашагыла, бирдиктүү болуп дайым. Айтарым аманатым, чыкпасын жаман атым, жүрөктө жүрсүн ар кез тоондуу канагатым. Жашооңор жайлуу болсун, ынтымак ырыс берсин, баасы жок байлык кушун, көлүңөр кирдебесин. Өмүргө сермегенин, ак кара эргелерин, тагдырдын сыноолорун унутпа биргелерин. Ошол кез орсунбай, сабыр кыл, шагың сынбай, жөлөп жүр бири бириңди бир тууган асылыңдай. Айтарым аманатым, чыкпасын жаман атым, жүрөктө жүрсүн ар кез тоомдуу канагатым. Балдарым бактымсыңар, жайнасын турмушуңар, бир болуп бөлүнбөсүн ынтымак ырысыңар. Күн бүркөсө кабак бүркө чөкпөгөн, күн ачык ташык чайнап көппөгөн, ар баламда адам болсун деп тилейм асмандаган ак чынардай көктөгөн. Кол чаап турабыз, туугандар. Айтарым аманатым, чыкпасын жаман атым, жүрөктө жүрсүн ар кез унтулбай жаратканым. Жашооңо аман келсин. Баасы жок байлык ушул, көңүлүңөр кирдебесин. Баасы жок байлык ушул, көңүлүңөр кирдебесин. Бир болуп бөлүнбөсүн ынтымак ырысыңар. Венера Назаралиевага кол чабуулар болсун. Ата аскалууту, эне боорундагы булак, бала ортодо күйүп турган шамшырак деп Ысмайыл чоң ата мындан бир топ жыл мурун, карачы, Азамат тай атабыз менен биргеликте уулуңуз Тынчтыкты үйлөгөндө, ушул Тынчтык уулум келини менен бактылуу болсо экен, небере жытын жыттасак экен, неберелүү болуп, ушул небере тизебиз неберелердин кучагына толсо экен деп ниет кылдыңыздар эле. Ошол ниеттер, Ысмайыл аке, бүгүн ишке ашып олтурат. Той кут болсун, небере кут болсун. Мына ушул неберелериңиз эл уулдарынан болсун. Эр энеден төрөлүп, элге кызмат кылат дейт. Элге кызмат кылган аттуу баштуу султандардан болсун дейли, эл башкаргандан болсун дейли. Жакшылык кут болсун деп, баарыбызга мына ушундай жакшылык кут консун деп, урматтуу туугандар, чоң ата деген статусуңуз куттуу болсун, небере той куттуу болсун деп, чоң атабызга бир жакшы кол чаап, алакан чаап койсок болот. Келиңиздер, Ысмайыл чоң ата, келиңиз. Урматтуу ушул жерге алтындай убакыттарын аябай келип олтурган меймандар, рахмат. Мына уулум ушул жерде үйлөнүп, мына ушу бүгүн небере той деп неме кылып аткан экен. Ошонусу максатына жетип, үй той кылып отурат. Бул үй той, уул той кылып отурат. Эми эмне дейбиз? Ушул салган үйлөрү өзлөрүнө кут болсун, майлуу сүттүү үйлөрдөн болсун. Балдарыбыз, неберелерибиз келечекте ата энесин сыйлаган, эли журтун сыйлаган, эки жакты тең сыйлаган жакшы жигиттерден, кыздардан болуп чоңоюшун каалайм. Сиздерге дагы ушу келип айткан каалоо тилек, бүгүнкү немеңер баардыгы ушул балдарга, Асель менен Тынчтык балама кабыл болсун. Чоң рахмат. Ал эми Ысмайыл агамдын ушул 1000 жылдык кучакташкан кудасы Алинур, Арсен, Зубайыр, Абдуллах, Раяна уул кыздарыбыздын сүйүктүү тай атасы Азамат тай атабыз дагы бүгүн купулуу толуп сүйүнүп турат. Себеби уулуңду үйлөгөндөн кийин кутуласың, бирок кызың турмушка берген ата ушул кызым барган жерде бала чакалуу болуп, өзү менен өзү болуп, бактылуу жашап калса экен деп ар бир ата ниет кылат, тилек кылат да. А кызы барган жерин агартып көгөртүп атса, күйөө баласынын бирин эки кылып атса, күйөө баласынын учугун улап, уул кыз төрөп, кучагына неберелерди батырып атса, ата үчүн мындан өткөн бакыт жок, туугандар. Азамат тай ата небереге бай ата дейли дагы, сөз кезегин тай атабызга берели. Тай атабызга дагы небере той куттуу болсун деп кол чаап берели, туугандар. Ассалому алейкум. Бүгүнкү ушул кеченин катышуучулары, куш келипсиздер. Бүгүн балдарыбыз Тынчтык менен Аселя үй тоюн өткөрүп, мына биздин неберелердин сүннөт тоюн өткөрүп аткан ушундай бир жакшы күн болуп турат. Буларга каалообуз, ушул жигиттер кыргыз элине кызмат кылган жакшы жигиттерден болсун, ата энесин сүйгөн, элине кызмат кылган, Алла Тааладан кандай жакшы тилек ойлору болсо, ушул ойлору тилек ашсын. Сиздердин дагы баардыгыңыздарга ден соолук, үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Ушул бүгүнкү кечеде кең отуруп, жакшы каалоо тилектерди айтып кетишиңиздерге тилектешмин. Исмайыл эке менен Айсалкын эже, бул кишилер чындыгында кыйын кишилер экен. Ушунча неберени алыста алыста деп жүрдү эле, мына Ошко келип калды. Эми айттык биз дагы, тез тез келип турайлы Ошко депчи, тосуп алсаңыздар эле болду деп. Тынч болуңуздар, бүгүнкү майрамды жакшы өткөрөлү. Эң сонун той ата, чоң рахмат. Эне, сага кандай мактоо жарашат? Эне, сенден ким сыймыкты талашат? Эне деген көрүп турган көзүбүз, сүйлөп турган сөзүбүз, ай күнүбүз, күлкүбүз да, жашоо, бакыт, мүлкүбүз дейт. Кийинки сөзүбүздү ай салкын чоң энебизге узатып коелу. Чоң энебиздин дагы жүрөгүнөн чыккан ак тилегин чогуу угалы. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер баарыңыздар, эсен аман келдиңиздер. Ушу уулумдун тоюна куш келипсиздер. Эл журт, тууган урук, коло коңшу, кудаанды, аяш уулдарым, аяш кыздарым, келиндер, туугандарым, баарыңар куш келипсиңер. Ушу балам көптөн күткөн максатына жетип отурат. Үй салып, уулдуу болуп, кыздуу болоюн деген тилектери ишке ашып отурат. Ушу тилектери ишке ашып, ушулардын оозурун көрүп, кут болсун тапкандары. Баарыңыздарды жакшы даам татып, ушу уулумдун койгон дасторконун даам татып, жакшы отуруп кетиңиздер. Баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр каалайм. Тынч болуңуздар. Чоң рахмат, чоң эне, чоң рахмат. Ал эми, урматтуу агайын туугандар, кийинки сөзүбүздү мынакей биздин бактылуу тайэнебиз Жамиля апабызга берели. Жамиля апабыз дагы бүгүн неберелерге кучагы толуп, сүйүнүп, сүрдүгүп, мындай кубанып турат. Мен ойлоп калам, ушул эки жаштын бактылуу болушуна эки кайнененин өтө көп салымы болот да. Бул турмуштачы эки кайната өздөрү менен өздөрү жүрө берет, алар аралашпайт деле. А вот эки кайнене ынтымак болсо, эки кайнене сырдашкан кайненелерден болсо, эки жаш өздөрү менен өздөрү бактылуу болот. Бул дегени Жамиля тайэнебиз менен Айсалкын чоң энебиз сүйлөгөн сөзү, турган турпаты, жада калса кийген кийимдери менен окшош болуп турат. Ынтымак кудагыйлардан болгондугу үчүн, урматтуу туугандар, мына ушул эки жаш бала чакалуу болуп өнүп өсүп атат. Андыктан тайэнебизге дагы небере тоюңуз куттуу болсун деп, бир жакшы кол чаап коелучу, келиңиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Ушу бүгүнкү ушундай тойдун эгелери, баарыңарга куш келипсиздер, меймандар. Ушу бүгүн ушундай жакшы күндө отурабыз. Мына тилеген максатыбыз орундалып, ушу ак өргөсү курулуп, мына ошону менен сүннөт тойлорду отурабыз күбөсү болуп. Ушундан бир 13-14 жыл мурун ушул жерде той болгон. Иншаллах, Аллахым насип кылып, мына ушундай чырактай болгон уул кыздар, мына Аллахым насип кылыптыр. Аллахыма бейсеп шүгүр, мактоолор Аллахыма болсун. Ушу неберелерим мен каалоолорум менен келечеги кең болуп, салих, салиха, хафиз, хафизалардан болсун, Аллага кызмат кылган бандалардан болсун, иншалла, Кудай кааласа. Анан ушул эң сиз айтмакчы туура, мына Айсалкын эжеге мен дагы чоң рахматымды таазим кылам, рахматымды айтам. Анан эң чоң прораб ошол болду, үйдүн прорабы. Ушу усталардын ары бери кылып, стройматериалдар ташыган да өзү. Рахмат, Алла ыраазы болсун, дайым ден соолукта болсун, ушулардын башында дайым аман бар болсун. Ушул ушундай төрт баласын ушундай башын бириктирип, аябай олор ынтымак кылып, ушулардын баардыгын бириктирип, дайым ден соолукта болуп, эч кем болбостон, Аллахым келечегин кең кылып, оорубастан дагы ушуларын узак кылып, ушу балдарын үйлөнгөндө, буюрса, иншалла, баарыбыз ошентип дагы ушул жерде чогулуп, баарын эме кылайлык, иншалла. Булардын келечеги кең болсун, ойлогон тилек максаттары ишке ашсын. Эмне тилеген болсо, келечекте кыйын, кыйын атасына, мына чоң атасына, чоң энесине окшогон кыйын кыз жигиттер болушсун. Аллахым, Кыргызстаныбызга кызмат кылган, атагын чыгара турган ыймандуу перзенттерден болсун. Баракелде, чоң рахмат, тайэне. Эми мен Тынчтык агама сөз берердин астында, эми бүгүн Тынчтык акемдин тою, Тынчтык акемдин жакшылыгы, Тынчтык акемдин жүрөгүнүн төрүндө көргөн коноктору келип олтурасыздар. Андыктан мен ушул залдан сурайын деп атам: Тынчтык акемди сыйлап келген коноктор болсо, бир Тынчтык акем үчүн бир 10 секундда кол чаап койсунчу. Барбы Тынчтык акемди сыйлагандар? Достору кайда, достору? Ай, баракелде. Тынчтык эге, жакшылык кут болсун. Эл кадырлап сыйлаган баркка жетиңиз. Беш бала менен токтоп калбай, дагы да көп көп бала чакалуу болуп, дагы да көп көп үйлөрдү салып, мындай тойдун көбүн бериңиз. Тапканыңыздын бүт баардыгы жакшы күндөрүңүзгө насип этип, кубанычка, сүйүнүчкө жеңем менен ата энеңиз, кайната кайненеңиз менен бирге жетиңиз. Ушул уулдарды эмне деген максат менен ата эне чоңойтпойт? Кандай максат менен чоңойтуп атсаңыз, ушул балдарыңыз максатыңызды орундатып, эл жүгүн аркалаган, ата энесине, ислам динине, мамлекетине кызмат кылган ушул уул кыздардан болуп чоңойсун дейли. Тынчтык эке, жакшылык кут болсун. Ошол үйүңүздө бурчтарында периштелер ойносун. Сиз дагы ушул чоң ата, чоң эне, тай ата, тай энебизге окшоп неберелүү болуңуз, ошол үйдө чеберелүү болуңуз. Сиз дагы ушу чоң ата, чоң эне, тай ата, тай эне жетип турган бакытка жетиңиз. Ылайым небере тоюн сиз дагы бериңиз деп тилек кылалы. Дагы бир жолу кол чаап коелу, туугандар. Тоюбуздун башчысы, журтубуздун жакшысы Тынчтык акебиз сөз сүйлөсүн. Ассаламу алейкум, кадырлуу коноктор, жалпыңыздар куш келипсиздер. Убактыңыздарды бөлүп, биздин кубанычыбызды бөлүшүп кеткениңиздерге ар бириңиздерге терең ыраазычылык. Аллахым ар бириңиздерге узун өмүр, бекем ыйман, эки дүйнө бактылуулугун насип кылсын. Кош келипсиздер, дагы бир жолу чоң рахмат. Эрди эр кылганда аял, кара жерге тең кылганда аял дейт. Жаман аял белгиси калтырак кылат терини, карызга батырат эрини. Жакшы аялдын белгиси булгаары кылат терини, чыныгы мырза кылат эрини дейт. Урматтуу туугандар, мына ушул дасторкондун ээси, тойдун кожойкеси Асель жеңемин дарегине дагы бир шаңдуу кол чаап койсок болот, келиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Убактыңарды бөлүп келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Кечебиз жакшы өтөт, жакшы убакыт өткөзүп кетесиңер деген ойдобуз. Ай, рахмат, жеңе. Мен Тынчтык акем беш баланын атасы болсо дагы эмне мынча жаш көрүнөт деп жанатан бери өзүм сурай берип атат элем. Ошол суроого жоопту кайра өзүм таптым, туугандар. Тынчтык акем беш баланын атасы болсо дагы жап-жаш көрүнөт. Себеби Асель жеңем аз сүйлөйт экен, туугандар. Кыска сүйлөдү да. Бар болуңуздар. Жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин. Эми бир сүрөткө түшүп алалычы. Эстеликке сүрөткө түшүп алалы. Ушул сүрөт бир эң бактылуу көз ирмемдерди эске салып сакталып турсун. Бар болуңуздар. Аялың жакшы болсо дейт, жакаңды агартат дейт. Сал начар болсо чачың агартат дейт. Мен карасам, Тынчтык акемде вообще ак чач жок экен, туугандар. Ылайым ушул ынтымагыңыздар түбөлүк болсун. Үй бүлөлүк бактылуулук каалайбыз. Бар болуңуздар. Чоң ата, чоң эне, рахмат. Тай ата, тай эне, гана сыйлуу орундуктардан орун ала бериңиздер. Небере тойлор кут болсун. Өткөндө бир тойго барсам, бир эже наалып атат. Мен тойго барып ачка кайттым дейт. Неге ачка кайттыңыз десем, мен ата журттан келдим эле дейт. Биз эми биринчи тамак келгенде бизди сөзгө чакырды. Сөзгө чыгып, сүйлөп барып олтургуча 15 минутада уже тамагыбыз муздап калыптыр. Муздак тамакты иче албай калдым дейт. И эми экинчи тамак келсе, экинчи тамакты жейт турбаймынбы деп олтурсам, экинчи тамак келгенде бий болуп калды эле, бийге чыгып кеттим. Экинчи тамагым жейилбей калды дейт. Ошентип олтуруп, туугандар, ар бир тамак келген сайын шылтоо табыла берип, ал эжебиз тойдон ачка кетиптир да. Ошодон бери мына тойдун башында тамак тартылганда бир аз мындай сөзгө чакырбай, элди бир башка нерселер менен, белек менен алаксытып туралы деп чечкенбиз. Ата журтту чакыраардан мурун мен бир эки белек берейин деп атам. Эми бүгүн уул той, үй той, баарыбыз билгендей, альхамдулилля, баарыбыз мусулманбыз. Тынчтык акем дагы мына альхамдулилля ушул 5 убакыт намазды тургузган мыкты ыймандуу жигиттерден экен. Ошондуктан эң алгачкы суроо: атанын уулуна болгон мусулманчылыктагы эң негизги 3 милдети бар. Ошол милдеттерди ким айтып берсе приз. 4-түнчү милдети бар, ал кошумча милдетке кошулуп кетет. Ошол 3 милдетти ким айтып берсе приз. Тынчтык акем ошол 3 милдеттин бүгүн экинчисин аткарып атат, туугандар. Экинчисин аткарып атат. Ошондо калган экөөнү ким айтып берет? Оң капталдан 15-столдон биздин таксырыбыз кол көтөрүп атат. Кана, бисмилля деп баштайбыз. Атанын уулуна болгон биринчи милдети. Бисмилля рахман рахим. Биринчиси кулагына азан айтуу. Кулагына азан айтып туруп, ага. Өмүр шерик болуп жүргөн ысымды ыйгаруу, бул атанын негизги биринчи милдети болот, туура. Экинчиси? Экинчи ылайыктуу ысым коюу, ат коюу. Ошол биринчи экөө чогуу болуп кетет. Үчүнчүсүн айтыңыз анда. Үчүнчүсү сүннөткө отургузган. Сүннөткө олтургузуу. Эми мен баардыгынан тактап кетейин. Биринчиси кулагына азан айтып ат коюу, ысым ыйгаруу, бул биринчи шартка кирет. Экинчи шарты аны сүннөткө олтургузуп мусулман кылуу, таксыр, бул сизге. Үчүнчү негизги милдети бир башын эки кылып аны үйлөө, бул атанын негизги милдети болот, туугандар. Кийинки суроо: Тынчтык акем Асель жеңеме кайсыл жылы, кайсыл айда, кайсыл күнү үйлөнгөн деген суроо, иә. 2013-жыл июль айында. Жок, июль эмес. Жакында годовщина дагы болот, туугандар, аз күндөр калды. Балким, ушул айда болушу деле мүмкүн дегендей. 2013-жыл дегени туура, жана жогоруда дагы айтып өткөм. Жакында годовщина болот, 13 жыл толот. Так. 30 июль 2013 н. 30 июнь 2013-жыл, туура, приз. Так, кийинки суроо. Тынчтык акемдин туулган күнүн ким айтса, приз. Тынчтык акебиздин туулган күнү? 2 январь. 2 январь. Сиз кандай дос болосуз? Жакын дос. Классташ, группалаш? Классташ. Чындап жакын дос экен. Дос эч качан досунун туулган күнүн унутпайт да, азамат. Асель жеңебиздин туулган күнүн ким билет? Жакында келет экен, июль айында келет экен. Подругалар, билбейсиздерби Асель жеңемдин туулган күнүн? Во, сол капталдан кол көтөрүп атат. Асель жеңемдин туулган күнү июльдун 6 июль. 26сы, эң туура, приз. Кийинки суроо: Тынчтык акемдин машинесинин номерин ким билет? Муну дагы жалаң жакын адамдар билет да. Машинесинин номерин билгендер жокпу? Билгендер жокпу? Тынчтык акемдин машинесинин номери? 003. Приз, молодец. Эң акыркы суроо: Тынчтык акемдин жакшы көргөн ырчысы ким деп ойлойсуздар? Айгерим Расул кызы? Жок, ай. Тынчтык акемдин жакшы көргөн ырчысы ким деп ойлойсуздар? Негизи ырчыны жакшы көрөбү деген дагы суроо экинчи планга калды. О, биздин тайэнебиз айтат экен. Алды Туткучев айт. Эң туура, төкмө акын Аалы Туткучевду Тынчтык акебиз абдан бир баалайт, туугандар. Тайэнеге бир кол чаап коелу, өзүнүн күйөө баласынын жакшы көргөн ырчысын билет турбайбы. Эми, урматтуу агайын туугандар, мен Кыргызстан боюнча мындай жаныбарлардын атын алып жүргөн айылдарды эсептедим да. Жаныбарлардын атын алып жүргөн айылдардан мындай 50дөн ашуун айыл бар экен Кыргызстан боюнча. Мен ошолордун бир үчөө төртөөсүн, бир беш алтоосун даярдап келдим. Азыр жаныбардын үнү чыгат. Сиздер жаныбарды эмес, ошол үнгө карап, бул кыргыздын кайсыл жери экенин табышыңыздар керек. Кайсыл стол тапса, бизди чакырыңыздар кол чаап, биз барабыз, туура тапкан столдорго белектерди беребиз. Биринчи жер. Во, 26-столдон мына эжем биринчи кол көтөрдү. Эже? Чыйырчык. Чыйырчык. Алай ашуусунда чыйырчык деген ашуу бар, туура. Экинчи жаныбар. Бул кайсыл жер? Азыр бул жака өтөйүнчү. Ар бир столго бар элек, столдорго барган аракет кылабыз. Так, эже, бул? Ала бука. Ала бука деген жерибиз бар, эң туура, приз. Кийинкисин угабыз. О, булчу? Башы. Нарын ат башы. Жеңебизге дагы приз. Улантабыз, кийинкиси. Бул дагы Жалал Абадта, туугандар. Я. Ким айтат? Эже? Арстанбап. Арстанбап деген жерибиз бар, эң туура. Кийинкисин угабыз. О, бул Ысык көл тараптагы жер. Ысык көл, Балыкчы. Балыкчы, эң туура. Балыкты ыйлап атпайбы, сонун ичинде, эң туура. Эжебизге приз. Эң акыркы жер. Муну Бишкекке көп каттагандар билет да. Чычкан. Чычкан деген жерибиз бар бизде, туугандар, Бишкекке баратканда. Эми сиздерге дагы бир ностальгия болсун. 2013-жылдары, именно ошо Тынчтык акем үйлөнгөн жылдары абдан популярдуу болгон программалардын, передачалардын же болбосо кинолордун саундтрек ырларын коюп беребиз. Бул кайсыл кино, кайсыл программа, кайсыл передача экенин тапкан столдорго дагы да болсо белек беребиз, туугандар. Кетти. Бул кайсыл жер, ой, кайсыл программа? 34-стол. Биз катышып көрбөйлүбү, кандай болот экен? Ала Тоо жок, Ала Тоого жакын. Времябы? «Время» деген программа болчу эле, туура. Кийинкиси, туугандар, угабыз. Кол чабыш керек. О, 27-стол бизде кол чаап чакырып атат. Ким? «Ералаш» эң туура. Приз. «Ералаш» деген программа болчу эле. Кийинкиси. Белек ала элек столдор, сиздер алдыңыздар, мынау стол ала элек. «Жди меня». Болуптур, эже. «Жди меня» дедик го, эжем. «Жди меня» деген программа, туура. Кийинкиси. Кино. О, Илгиз мырза отурат бул жерде. «Бригада». «Бригада» тасмасын биз калтырбай көрчү элек, эң туура. Эң акыркы эки кино калды, туугандар, угабыз. Оу дейт го. Сизби? Кайрадан жаман активный экен могул жигит барго. Жок, силерге приз бердим, силерге бердим, силерге приз бердим. Негизи бул столго бердим да. Мындай белек ала элек столдор аракет кылбайлыбы? Музыканы коштоп кой. Силерге дагы бердим да, эже приз алды. Чыгарабыз музыканы. Бул кайсыл кыргыздын киносу, билесиздерби? Белек ала элексиздерби? Белек ала элексиздер, э? Жакшы. «Министрдин кызы махабаты». «Министрдин кызы». Кол чабуулар, эң туура. Кайсыл жери эсиңизде калган? Жоробек. Жоробек, туура. Эң акыркы кинону угабыз, туугандар, кетти. Боз салкын. «Боз салкын» эмес, «Боз салкын» эмес, эже, аке. «Апамдын махабаты». «Апамдын махабаты» деген тасма деле да болду, туура. Агабызга приз берип коелу. Эми негизи Тынчтык акем бүгүн приздерди абдан көп алыптыр, туугандар. Азыр биз сиздерге ушул тойдун башында бир жакшынакай чыгарманы дуэт аткарып берели. Сиздер ушул олтурган жерден эле кол чаап, мындай жакшы маанайда олтурсаңыздар, ушул эң жакшы кол чаап олтурган столдорго биз белек жеткиребиз. Атай Огонбаев атабыздын «Эсинде» деген чыгармасын жаңылатып, жаңы дем берип жаздырган элек. Ошол чыгарманы кыргыз эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы Жайнагүл Тентиева эжекем экөөбүз аткарып берели. Кайсыл столдор мындай колдоп, коштоп, кол чаап олтурган болсо, ошол столдорго биз белек жеткиребиз, туугандар. Жайнагүл айым, келиңиз. «Эсимде» деген чыгарманы именно сиздер үчүн, Тынчтык акемдин үй бүлөсүнүн атынан сиздер үчүн аткарабыз, туугандар. Колдоп, коштоп. Чоң рахмат, кутмандуу кушмак күнүңүздөр менен. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай сонун тойлор болсун. Жакшы маанайда олтурган столдорго приз. Ана кол чаап, шатыра-шатма маанай менен олтуралычы. Тойго тойлор улансын. Ура! Эң жакшы колдоп олтурган агалар барсыздарбы? Эй, молодцы! Акем постоянно позитивный, да? Приз! Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап өзгөн жайдары селкисинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан, калды Кана, жигиттер, шаңдыра. кыйышпай көз карашкан, антыңды Ким эң алыстан келди, алыстан? Көңүлүм сенде дайыма, азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап өзгөн жайдары селкисинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Агарып таңдар. чыккан, суюлуп жылдыз баткан. Калды го бекен эсте, кыйышпай көз карашкан. Атыңды ойлоп таңда, көңүлүм сенде дайыма. Азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоонун бетинде, Сан тандап үзгөн, жайдары селкесинде, өзүңдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн, жайдары селкесинде, өзүңдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Асель жеңгемен туугандары барсыздарбы, кудалар? Кана, кана, шатыра шатман кол чабуулар менен олтурабыз. Бажырайган энекебизге приз. Бул жактанчы, апалар, барсыздарбы? Приз энебизге. Дагы барбы? Мына ушул столго дагы приз. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн, жайдары селкесинде, өзүңдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп, сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сырын тереңдеп. Агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан. Калды го бекен эсте, кыйышпай көз карашкан. Атыңды ойлоп таңда, көңүлүм сенде дайыма. Азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайнагүл Тентиева. Султан Салыбеков. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ал ушундай сонун маанайда олтуруңуздар. Биз болсо алдыга койгон программабызды улантабыз. Туулган жердин топурагы алтын дейбиз. Ата журт Тынчтык агамдын баркы дейбиз. Тынчтык агамдын ылдыйында жөлөгү, өйдө чыкса өбөгү болгон ата журт туугандарын кеп кезегине чакырам. Ибрагим ага, Төлөн аке, Жеңиш ага, Фарида эжелер баштаган Тынчтык агамдын ата журт туугандары орундуктан козголуп, сөз кезегине чыгып бересиздер. Алар менен чогуу Тынчтык агамдын таалайлуу тага журт туугандарын дагы биргеликте чакырып берели. Себеби Камчыбек Ташиев иштен кеткени менен тойлор по-любому саат 10до бүтүп атат Ошто, туугандар. Көбү ойлойт экен, Ташиев кетти, той 12ге чейин болот депчи. Жок, туугандар, 10го чейин бизде убакыт бар. Ошого байланыштуу кээ бирги жамааттарды ушинтип чогуу чакырууга туура келип турат. Абдубап тага, Амат аке, Кудайберди агалар баштаган таалайлуу тага журт туугандарды дагы чогуу чакырам. Тынчтык агамдын ата журту, Тынчтык агамдын тага журту. Сөз кезегине чогуу чыгабыз. Келиңиздер. Жаш кезимде жадыр кеткен айылыма, суктанамын ушунчалык мен дайыма. Тунук суулук булактарын ойлогондо, тургум келип түбөлүккө мен жаныңда. Айылым, айылым, айылыма баргым келди. Арча жытып абасынан тарткым келди. Айылым, айылым, айылыма баргым келди. Атыр жытып гүлдөрүнөн тарткым келди. Тага деген бир болуп, жүрөгүмдө катылган ай сыр болуп. Тага деген ай бир болуп, жүрөгүмдө эч ким. Сөздүн атасы кулак, суунун атасы булак дейт. Сууну сиңген жерге сеп, сөздү уккан жерге айт дейт. Агайын туугандар, алдыңыздарга коюлган даамдан алганча, кулакты бизге салганча олтурууну суранабыз. Сөздү эми ата журттун жолу улук дейт. Ата журт туугандардан ак тилекти баштайлы. Ата журттан, ооба, келиңиз. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Бөлөм Исмаил ака жаңа ушу балдарды чоңойтуп, ушу даражага жеткизип, тойлорду кылып атасыз, рахмат. Ушу балдар да келечекте жакшы жаштардан болсун, тойлорду кылсын, үйлөп кыз чыгарсын, неме тилек кылса, ошо тилегине жете берсин. Ооба, чоң рахмат. Рахмат. Ассаламу алейкум, бүгүнкү кадырлуу тойдун меймандары, кош келипсиздер. Мынакей жээним Тынчтык, келиним Асель бүгүн максаттарына жетишип, мынакей кош майрам болуп атат, уул той, үй той кылып атат. Мен буларга кааларым: ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, келечектери кенен болсун, асмандары ачык болсун. Силердин пешенеңерге ушу жезде, эже, силердин ден соолугуңар бекем болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ошондой эле куда кудагыйлар, силерге да чоң рахмат. Мынакей көпчүлүк менен ушинтип тойлор өтүп атат. Баардыгыңыздарга узун өмүр, чын ден соолук каалайм. Ушу балдар бактылуу болсун, өнүп өсүп, силерге окшогон жаштардан болсун. Уулдарды үйлөгүлө, кыздарды чыгаргыла, көп көп тойлорду кылгыла. Силердин тойлоруңарда ушу жезде менен эжем тойлоруңардын, үйүңөрдүн төрүндө үйдүн көркү болуп отура берсин каалайм. Эген өкүл атабыз бар эле, Тынчтык агамдын өкүл атасычы. Эген өкүл атабыз менен Анипа өкүл энебиз чогуу чыккан экен. Өкүл ата, небере той кут болсун, келиңиз. Рахмат чоң. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер бүгүнкү тойго. Өкүл уулум, жээним Тынчтыктын бүгүнкү уул той, үй той, уул той кылып атат. Ушу тойдо баарыбыз күбө болуп отурабыз. Жана айтып өттүңөр, бул 13-жылы ушул жерде той болду эле деп. Убакыт учкан куш экен, мына бүгүн уул той, үй той кылып атат. Бул өтө кубанычтуу нерсе, турмушта эсте кала турган нерсе. Мен биринчиден эмне айтат элем? Тынчтык келин, силерге биринчи ден соолук. Тапкан балаңардын күнүн күчүн көргүлө. Ошолордун убайлын көргүлө. Силерди тапкан эжем менен жездем ден соолук чың болсун. Алла ыраазы болсун, ушу силерди чагып, чоңойтуп, ушу даражага жеткирип атат. Бул өтө чоң кубаныч, бакыт. Жездем менен эжем бүгүн кубанычты койнуна батпай турат. Бул ар бир ата эненин алдына койгон милдеттери, мындай өзүнө койгон жакшы максаттары болот. Балам жакшы болсо, ушундай уулдуу, кездүү болсо, үй салса, уул той кылса деп ошондой максаттарына жетип отурат. Бул өтө Алланын жакшы күнү. Мына бүгүн меме чөмүш бышып турган мезгил аябай жакшы болуп атат. Баары карап отурсам, мына залда баардыгы маанай жакшы. Ак ниет менен салган үйүңөр ак жолтой үй болсун. Ошол үйлөрдө уулдарды үйлөп, кыздарды чыгаргыла. Пешенебизге эжем, жездем тынч болсун. Ушундай жакшы күндөр көп болсун. Урматтуу коноктор, баарыңыздар жакшы отуруп, жакшы эс алып кетиңиздер. Рахмат. Ай, рахмат. Өкүл ата, мынау призди сизге берем. Сиз өкүл ата болгонуңуз үчүн эмес. Жана айтат го, кийимдин көркү оймодо, эркектин көркү мойлодо депчи. Мурут укмуш жарашат экен өзүңүзгө бар го бул приз мурут үчүн. Небере тойдон эстелик болсун, э? Эже, келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Алланын аты менен бүт ааламды жараткан жана башкарып турган эң улуу, ырайымдуу, мээримдүү Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Алланын ушу кулу кылып жаратканына дагы, Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү кылып жаратканына дагы мактоолор болсун. Мынанда аябай сонун той кылып атат акамдын неберелерине. Ылайым эле ушу баккан балдар баардыгы бактылуу болсун, тынчтыктагы акар чакар болуп, мына балдарына сүннөт той кылып атат, үй той кылып атат. Үйүңөр ак жолтой үй болсун, балдарың эстүү, акылдуу, ыймандуу, илимдүү жаштардан болсун. Аллахым ушу ар дайым колдоп жүрсүн. Ушу балдарынын баардыгынын төрүндө акам менен жеңем тендери таза болсун, өмүрларына береке берсин, ырыскылары көп болсун. Силердин дагы ырыскыңар мол болсун, ар дайым жоткондо жолуңар болуп, маңдайыңар ачык болсун. Ушу келген туугандар баардыгыңыздар ушу каалоо тилек айтып, жакшы ниеттерди айтып атасыздар. Ошолордун баардыгы кабыл болгон болсун, той тойго улана берсин. Сиз Ысмайыл атабыздын карындашы болот окшойсуз, э? Ооба. Иә. Ооба. Ошондо Айсалкын эжем сизге жеңе болуп калат. Жеңеңиздин бир үч жакшы сапатын айтып бериңизчи, кайнесиңди катары. Жеңемин үч сапаты өтө эле ушу ак көңүл, жүрөгү ак, даңдаңдаган, бирөөгө жамандыгы жок, дайым вперед да. Дайым вперед. Кол чабуулар, туугандар. Кайнесиңдиден мындай сөздү угуу ар бир жеңеге бактылуулук тартуулайт да. Эжебизге приз берейин тага журттун атынан. Урматтуу той эгелери Ысмайыл, Салкын, Тынчтык, Асель, ушул куттукан куттуу үйүңөр кут болсун, барака пайыз жык болсун, балдарыңардын өмүрү узун болсун. Ошо жакшы күндөрү, жакшы сүйүнгөн күндөрүңөр дайым чогуу көргүлө. Бала чакаңарга башы көз болгула. Салкын, Ысмайыл, Тынчтык балам, тоюңар тойгуна мына жалаң той үстүндө жүрө бергиле. Үйүңөр кут болсун, тоюңар кут болсун. Эже, сизге дагы азыр приз берем. Өкүл энебиз кайда? Өкүл эне, өкүл эне дагы бир эки ооз сөз айтып койсун, э. Өкүл эне, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар! Бүгүн мына биздин өкүл уул, өкүл кыздарыбыз мындай аябай жакшы үйлөрдү, ак сарайларды салып, балдарына той кылуу, үйлөрүнө той кылып атышат. Ушу үйлөрүңөр өзүңөргө насип кылсын, ошол үйдөн өнүп өсүп, балдарыңардын өмүрүнө береке берсин, балдарыңар илимдүү, бүлүндүү, чыгаан жигиттерден болсун. Мына эже менен жездеме дагы кааларым ден соолук, узун өмүр, ушу балдар, кыздардын ызат урматын көрүп, ушундай балпайган байбиче, балпайган ак сакалдуу абышка болуңуздар. Кош келипсиздер тойго. Чоң рахмат, өкүл эне, кетпей турасыз, сизге дагы приз. Эже, сиздин атыңыз ким? Гүлбара. Караңызчы, кандай кыйын суроого жооп берип атасыз, эже. Бул приз сизге. Кийинки призди мындай эме, небере тойдон бир жакшы эстелик болуп калса жакшы да, көпкө чейин иштетсе, ушул неберелердин тоюнан бир белек болгон эле деп эстеп жүрүңүз. Өкүл эне, бар болуңуз. Анан могул эжеме дагы бир приз бергим келип атат да. Эжемдин просто стили жакты бар го, мындай жапжаш болуп жүрөт экенсиз да, прическа укмуш, эже, форма зыңк кийип жүрөт экенсиз жапжаш болупчу. Рахмат баарыңыздарга. Эми калганыбыз кошулуп коелу, туугандар. Кимде ким сүйлөйм десе, камерачыларды бир аздан кийин жарым саат интервью берсеңиздер деле боло берет. Ким? А, эжебизби? Именно белек алган эжебиз, э, жыйынтыктап коесуз, келиңиз. Саламатсыздарбы, тойго келген коноктор! Бүгүн кайын менен ушу Ысмайылдын кубанычы койнуна батпай сүйүнүп турган кезде, ушу сүйүнүчүңөр узакка созулсун. Ушу Асель менен Тынчтык экөөң бактылуу болгула. Мына бактылуу болгоңор, ушу бала чакалуу болдуңар, мына үй салдыңар, үй той кылып атасыңар, балдарыңарга той кылып атасыңар. Ушу тоюңар кут болсун, балдарыңар акылдуу, эстүү, ден соолугу чың, өмүрү узун болсун, силерге күйүмдүү, пышымдуу болсун. Ушу кармашкан колуңар өмүрүңөрдүн акырына чейин бирге болуп, ушу уулдарды үйлөп, кыздарды чыгарып, үйүңөрдө дайым тойлор болсун. А жакшы күндөрдө бирге бололу. Ушу баардыгыбыз тойлордо бирге болгонго Аллах Таала насип этсин. Ар бир үйдө ушундай тойлор, жакшы күндөр болсун. Сага да рахмат, сенин үйүңдө дайым тойлор болсун, ушу небере тойлор болсун. А, рахмат. Амин, айтканыңыз келсин. Эми кошулабыз, туугандар, мени жаман көрбөйсүздөр. Баардык өкүлдөр сүйлөдү. Биринчи мырзалар куттуктайбыз, артынан айымдар белектерди, сарпайларды тапшырып беребиз. Чоң рахмат. Тойго тойлор улансын, жакшылыктарга жакшылыктар улансын. Сиздерди көрүп, Тынчтык акем ар убакта кубансын. Кош келипсиздер. Адам болуп жаралып, дүйнөгө бир келген конокпуз. Кадырлашып калалык, бүгүн конок, эртең жомокпуз. Чоң. Чоң рахмат. Эми биз убакыттан уткурбайлы, урматтуу туугандар. Асил эжебиздин, жеңебиздин төркүндөрү. Асил жеңебиздин ата журтун Акбарали агабыз, Диляра эжебиз баштап чыгат. Тага журтту Сапарали тагабыз, Орозали тагаларыбыз, Чолпонали деген агаларыбыз, бөлө жээндер коштоп чыгат. Жалпы эле Асил жеңебиздин ата журту, тага журту, Асил жеңебиздин төркүндөрү, биздин сыйлуу кудалар деп койсок дагы болот. Алинур, Арсен, Зубайыр, Абдуллах, Раяналардын таалайлуу тага журту десек дагы болот. Тага, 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 тапканын баары мага дейт. Келиңиздер, биздин сыйлуу тага журт. Анча мынча бийлеп чыккандарга приз. Ак саткында селкинчек, андай теппей, мындай теп, бурлучанмын серкинчек, бурбай теппей, мындай теп, ойноп, ойноп алгыла, ойрон калар бул дүйнө, күлүп, күлүп алгыла да, күмүрүн калар бул дүйнө. Жашыл жолдук гүлдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан, кызыл жолдук гүлдөй жан, кыз келиндир гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Бийлеп, бийлеп турабыз мына. Бурулчаны селкинчек, бурбай теппей, мындай теп, сүйүм кандын серкинчек, сүйлөп тепчи келинчек, биз болбосок өмүрдө кызыгы жок кыздар ай, тамылжыган жүзүңдүн кызылы жок кыздар ай. Жашыл жолдук гүлдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан, кызыл жолдук гүлдөй жан, кыз келиндир гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Бийлеп туралычы, приз берейин мен. Эй, сонун бийлей турбайбы агабыз. Хоппа. Ай, диги ди ди дири дири ди. Приз. Чоң рахмат. Апа, бул приз сизге. Жана эжебиз алган, могу тагабызга дагы берип коелу. Рахмат сиздерге. Сонун сөз жок, сөз жок. Сарпай белектер кут болсун, тынчтык эге. Сарпайлар кут болсун. Сарпайыңыздар 8 күзгө чейин жетсин. Өзүңүздөр 100гө чейин жетиңиздер ылайым. Кана эмесе, Асел жеңемин төркүндөр бир эки кадам алдыга келип алалы, берегирек келели. Сөздү биринчи Асел жеңемин ата журт туугандарынан баштайын, э? Ата журттун жолу улуктайт. Келиңиздер. Ата журт. Ата журттан. Ооба, келиңиз. Ата журту ким мына? Мына. Э, болот. Урматтуу бүгүнкү тойдун күбөлөрү, меймандар, мына той өткөрүп аткандар, Асел, баардыгыңарды бүгүнкү тоюңар кут болсун. Ушу балдарыңар акыл эстүү, ыймандуу, чоң жигиттер болсун. Тилеген максаттарына жетсин, тойлоруңар той болсун. Ассаламу алейкум, азиз меймандар. Бүгүнкү тойго куш келипсиздер. Асел, күйөө тоюңар куттуу болсун, балдарыңар бактылуу болсун, пешенеңерге ата энеңер, эки ата энеңер дайым бирге болсун. Үйлөрүңөр ак жол той үйлөрдөн болсун. Үй той, уул тойлорду кече кылдыңар, Аллага шүгүр. Аллахым жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Өмүрүңөрдүн акырына чейин бактылуу болгула, өңгүлө, өскүлө. Балдарыңар дагы өзүңөргө окшогон бактылуу, жакшынакай, жакшынакай салих балдардан болсун. Кыздарыңар салиха кыздардан болсун. Ушу үйүңөр ак жол той, баракалуу, өзүңөргө окшогон жакшы үйлөрдөн болсун. Балдарыңар, кыздарыңар өзүңөрдү тартсын. Амин. Айтканыңыз кабыл болсун. Чоң рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah ва салату ва саламу аля расулилlah. Сумма ама бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, мына 13-жылы ошол Асел, Тынчтык экөө той өткөрүп эметкенде күбө болгонбуз. Ошондо айткан элем, эгерде жакшы тынчтык болуп, бала чакаңар менен урмат сыйда болсо, турмушуңарда тынчтык болот. Ата энесини урматтасаңар, турмушуңар асель болот деген. Мына ошого мындай болуп атат. Кудайым буюрса, дагы көп көп жакшылыктарга жетишели. Тынчтык болсун, асель болсун турмушуңар. Ушул жакшылыктар көп көп боло берсин. Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. Коноктор, куш келипсиңер. Тоюңар тойго улансын, тоюңар казынага улансын. Ушундай балдарыңар имандуу, мээримдүү, капыз, каарым, алым бенделерден болсун. Кудайым эки дүйнө бактылыкты насип кылсын. Ооба, эң жакшы тилегиңиз үчүн ушул призди мен сизге берейин. Дагы бир ушундай приз берип койсоңуздар, дагы бир ушундай приз берели. Эки призди мен эки сүйлөгөн оп окшош эжелериме берейин. Эже, рахмат сизге, Алла ыраазы болсун. Бул белекти болсо тайэне сизге берейин. Небере тойдон бери эстелик болуп калсын. Эми тайэнеге бербесек, кимге беребиз, туурабы? Кабыл алып коюң. Ушу неберелердин эле урматында, сыйында жүрө бериңиз, бар болуңуздар. Калганыбыз эми кошулат экенбиз, э? Бир эстеликке сүрөткө түшүп коелу деп атышат. Кана, эстеликке бир сүрөткө түшүп алалы, андан соң акырын сыйлуу орундуктардан жай алабыз. Чоң ата, чоң эне, сиздер дагы келип алыңыздар, эстелик үчүн сүрөткө түшүп алабыз. А мен болсо убакыттан уткурбайын, туугандар, бир аз сөздөрдү азайтып алгандан кийин, буюрса, оюн зоок бийлерге дагы кезек беребиз. Куда сөөк жамаатыбыз бар. Тилла кудагый, Кандалат кудагый, Минавар кудагый баштаган куда кудагыйлар жамааты келип коесуздар. Алар менен чогуу Ысмайыл чоң атабыздын достору Камал Айшата, Райымберди Айшата, Сабыр аке, Төлөн аке, Сапия эже, Гүлай эже, Турсункан деген эжелер баштаган Ысмайыл чоң атабыз менен Айсалкын чоң энебиздин курбу достору келип коесуздар. Алар менен чогуу таятабыздын достору дагы чогуу чыгып коет. Мухтарбек, Гүлбара деген биздин азамат таятабыздын, Жамиля тайэнебиздин курбу достору дагы сөз кезегине чогуу чыгып коет. Жалпы Тынчтык агамдын, Асель жеңемдин Айшата айшинелери жана Тилла эже баштаган куда сөөктөр жамааты сөз кезегине чогуу чыгабыз. Келиңиздер. Эске салам ал күндөрдү, жанар, бирге жүргөн күндөрүмдү, жанар. Эске салам ал күндөрдү, жанар, бет кучактап жүргөнүмдү, жанар. Бирге жүргөн күндөрдү, жанарым, алгач жолу сүйгөнүмдү, жанар. Бирге жүргөн күндөрдү, жанарым, алгач жолу сүйгөнүмдү, жанар. Жанарым, эй, жанарым, жыпар жыпты самадым го, жанар. Жанарым, эй, жанарым, жыпар жыпты самадым го, жанар. Эй! Тилла кудагый, Кандалат кудагый, Минавар кудагыйларды чакырганбыз. Камал Аяш ата, Райымберди ага, чогуу чыккан биздин Аяш ата. Жанарым, эй, жанарым, жыпар жытты самадым го, жанар. Жанарым, эй, жанарым, жыпар жытты самадым го, жанарым. Чоң рахмат. Бар болуңуздар, урматтуу айышта ишенелер, урматтуу куда кудагыйлар, кош келдиңиздер. Тилла кудагыйыбыз келдиби? Тилла кудагый, Кандалат кудагый, Минавар кудагыйлар да кудагыйлар. Намазда, э? Ылайым намаздары кабыл болсун. Чоң рахмат. Анда биринчи сөздү Ысмайыл чоң атабыздын досторуна берели. Келиңиздер. Ассаламу алейкум. Туугандар жана мырзалар жана айымдар. Мына бүгүн биз тынчтык менен келиндин аяш аталары келип отурабыз. Тойлор тойго улансын, мында катышкандар кубансын дейт. Секирип жаткан селкилер жигиттерден гүл алсын. Элибизде тынчтык болсун, дастан коргондор үйүм дүйүм тамакка толсун дейт. Ошонун сарында эми биз, аяш аталары, ушул аяш уулубуздун салган үйү ар дайым кут болсун, миңдеген куттар толсун дейбиз. Бул үй кызмат, өтө жакшы кызмат кылган ак жолдо үйлөрдөн болсун. Ошондой эле ошону тарбиялап жаткан уулу келечекте өтө жакшы, акылман, ата энесине кызмат кылган жакшы балдардан болуп өссүн. Намаз окуган, намазкан балдардан болсун, мекенине кызмат кылган балдардан болсун. Ошондой эле келген коноктордун кандай максаттары болсо, орундалган болсун. Ар дайым элибизде тынчтык болсун, бөөдө кырсыктардан сактасын, жаман селдерден сактасын, айтып айтпай келген кырсыктардан сактасын. Баарыбыз, өлкөбүз тынч болсун, падышабыз сабырдуу болсун, ар дайым бизге жакшылыкты алып келе берсин. Ар дайым тойлор тойго берсин, баардыгыбыз ушундай тойлорду кылайлы, ар дайым кубанып жүрө берели. Аяш атага бир приз карматалы эң мыкты тилеги үчүн аяш энелерибиздин атынан. Тынчтык жана Асель, бүгүнкү тоюңар куттуу болсун, балдарыңардын жакшы тойлорун көргүлө. Чоң рахмат. Бул жакта эжебиз сөз сурап атат, эже. Алыс дебей, жакын дебей жерибиз, ат арытып салтанатка келдик биз. Көттүрбөстөн күлүп жайнап, ак тилден сүннөт тойго күбө болуп келдик биз. Тынчтык, сууну да сиңген жерге себишет го, кабакты жарык кылсаң келишет го, адамды ушул жака тарта берчү укам, тим эле турушуңар магнит го. Ассаламу алейкум, бүгүнкү салтанаттуу тойдун кадырлуу коноктору. Албетте, бул укамдын ак сарайы беш уулу жөндөн жөн келбеди. Айшенем менен Айшатамдын ак пата, ак дубалары менен келди. Келиңиз, Айшене, бүгүнкү тойдун көркү, бүгүнкү тойдун баягы прорабы деп айтып кетти кудасы. Эмне дейбиз, Айшене? Сиз бар, ушулар ушул даражага жетип отурат. Мына бизге баардыгыңыздар ынансаңыздар керек. Ушул Айшенемдин ак дубасы менен ушул ак заңгыраган үйлөрдө олтурат. Эмне дейбиз, Айшене? Тынчтыктын өзү кем сөз бала. Эже, менин атымдан ушул 4 сапырды 600 адамдын алдында айта албаймын. Сиз айтып коюң деди, анда мен тынчтыктын сөзүн айтып коеюн. Арыгасыз ак боекко тосуп чачты, сен эми карылыкка ийдиң башты, көзүңдүн курчун бизге бериптирсиң, көп жашасын деп алыс жакты. Сен чыдап аш тогуна жайдың кыштын, тандырдан канчалаган нандар үздүң, өзүңдүн ак көңүл оң арнапсың өмүрлөргө ушул биздин. Карегимдей асырайын өзүңдү, калтырбайын эч жерге сөзүңдү, жараткандан жалгыз гана сураарым, аянбастан кенен берсин өмүрдү. Кулпунай эжем сөздүн бирметтерин тапкан экен, тапкан сөзү моминтип жалпы журтка жаккан экен. Эжем охо алтындарды таккан экен деп эле. Эжем жакшы сүйлөдү деп алакандарды аксакалдар чапкан экен дейт. Сиз сүйлөп атсаңыз артыңызда айшатылар ох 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 деп колдоп атты да сизди. Приз Кулпунай эжеме, срочно приз, срочно Кулпунай эжеме приз. Аттап кенен ийгиликтин башатын, ак дилинен теңир берсин батасын, ополтоодой оомат берип сиздерге, аксакалдар молчулукта жашасын. Буларды жашартып бердиңиз сиз бар го, эже. Приз, рахмат. Кудабыз барбы бул жерде? Кудагыйлар, кудагыйлар келиптир намаздан. Кудалар бул жакта деп көрсөтүп атат, аба. Келиңиз. Ырчылардан, акындардан кийин сүйлөш да кыйын болуп калат экен. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу кеченин коноктору. Мына бүгүн Исмаил акам, Салкын эжем неберелерине бата дуа алып берейин деп ошо курган үйгө жакшы тилектерди угайын деп баарыбыздын башыбызды бириктирип атат. Ошондуктан тынчтык, ошо курган үйүңөр пайдалуу бекем болсун. Дайыма ошол үйдө жакшылыктар, тойлор болсун. Мынау балдарың акыл эстүү, өмүрлүү, ден соолугу чың, кыргыздын элине жараган алдыңкы жигиттерден, элдин баласы болуп чоңойсун. Силерге тынччылык, аманчылык, ден соолук, экөөң тең карып, акам менен эжемдин ортосунда эркелеп жүрөсүңөр. Эми ошо балдардын жакшы күндөрүн көргүлө, ушулардын тойлорун кылгыла. Алла Таалам силерге небере эркелетип, чебере жетелеткенге насип эткен болсун. Рахмат. Айшинебиз бар бул жакта. Айшине, келиңиз. Урматтуу бүгүнкү тойдун ээлери, биринчи ден соолук берсин силерге, өмүр берсин, тынчтык, балдарыңа эге бол, балам, өмүрүңү берсин, бакыт таалай берсин, кетпес дөөлөт берсин. Аялың менен түбөлүккө жашап, балдарыңын, неберелериңин, чеберелериңин күнүн күчүн көрө бергиле. Рахмат. Тоюңар кут болсун, тоюңар маарек болсун, тойлор тойго улана берсин. Салкын аяш экөөңөр дайым ден соолукта болуп, ушу тапкан балдарыңардын, кыздарыңардын, келиндериңердин, неберелериңердин, чеберелериңердин бүт жакшылыктарына күбө болуп, ийгиликтерине сүйүнүп эле жүрө бергиле. Тынчтык, балам, ак сарайыңар кут болсун, ошол үйдө жалаң тойлор болсун, жакшылыктар болсун, дагы балдар көбөйө берсин. Дайым ошо тойлорго келип жүрөлү, жакшылыктарга келип жүрөлү. Силерге Кудайым ден соолук берсин, өмүр берсин, жалаң гана жакшылыктарды болосун, жакшы күндөрдө жолугушалы. Чоң рахмат. Айшылар айтып атат, Айшинердин атынан эжебиз сүйлөп койсун, анан жыйынтыктайлы депчи. Айшине, келиңиз. Бисмилла рахмани рахим. Ушундай катта залда жолукканыбызга биринчи Аллахыма шүгүрлөр болсун. Мухаммед пайгамбарыбызга, сахабаларына салаваттар болсун. Аяш уулум, ушинтип мынантип көп элди чыгырып той берип атасың. Биринчиден, уулум, ден соолуктарың чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушу тапкан балдарыңардын күнүн күчүн экөөң тең көргүлө. Ошолор дайым жакшы балдардан болсун, силердин ишеничиңерди актаган жакшы уул кыздардан болсун, балдарым. Силерди тапкан мына аяшыбыз, буяк досубуз дагы тынч болсун, дайым силердин жакшылыктарыңарда, тойлоруңарда жүрө берсин. Ата эне эмнеге сүйүнөт? Балдар бактылуу болсо сүйүнөт. Бактылуу болсо, биз төбөбүз көккө жетет, энелер. Бактылуу болгула, балдарым. Энекебизге бир приз берели мыкты тилеги үчүн. Апажандарыбыз келипти, кош келипсиздер. Бирөө сүйлөп коелу деп атат. Эже, жыйынтыктап коебуз, келиңиз. Assalomu alaykum, aziz, qadrli mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun hammamiz shu yerga chiroyli oppoq dasturxon yozilgan ustiga yig'ilib o'tiribmiz. Bu yig'ilishimizni sababkori shu tinchlik bilan asl qizimizning farzandlarini to'yi hamda shular yashagan chiroyli uy to'ylari bilan tabriklab keldik. Ilohim, uylar rizqli, nasibali bo'lsin, barakotli bo'lsin, unib o'sib vasatda yurishga Alloh nasib qilsin. O'g'illaringlar sizlar o'ylagandek solih farzandlar bo'lsin, iymonli, ibodatli, islomiy farzandlar bo'lsin. Nima niyatlar bo'lsa, niyatlariga yetinglar. Sizlarni ihvollariga Ismoiljon bilan Salqinoy ona qaynatalar tinch bo'lsin, umrlari, rizqlariga baraka bersin. Bularni nevaracha evara to'yga ko'rishga Alloh nasib qilsin. Bundan 13 yil burun mana shu tinchlik bilan nimani asl bu yerda to'yda bo'lganmiz. Endi mana farzandlarla to'yga kelibmiz. Endi shu yigitlarni uylayotganlarda yana to'yda o'tirishga hammamizga nasib qilsin. Tinch bo'linglar, omon bo'linglar, baxtli, taxtli bo'lib, umringlar uzun, rizqinglar ulug', martabalar baland bo'lib, tan jonlar hamisha sog' bo'ling. Katta rahmat ejasiga. Туугандар, болду, эми кошулабыз, чогулуш болуп кетти бул жагы. Ана айыштылар куттуктайбыз, артынан айышнелер, кудагыйлар куттуктап, белектер тапшыра беребиз. Чоң рахмат. Сиздер куттуктап аткан учурда бир жакшынакай керемет чыгарма жаңырсын. Сахна ажары өзүнүн мыктылыгын билгизген, керемет чыгарма менен бактылуу үй бүлөнү акыркы көзгө киргизген Венера Назаралиева сиздер үчүн ырдасын. Жакшы күндөрүңүздөр көп болсун, жакшылыктарыңыздар кут болсун. Микрофон бер кой, микрофон. Оор тилесең, башыңдан бак учурат. Алдыңдан чыга турган иштер жөнөй карылбайт. Бузулбас бул өмүрдүн бумеранг мыйзамындай. Жакшылык иште жарышалычы, жакшы адамдар бар, табышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Өзгөгө гүл сыйласаң, өз багың арта берет. Башкага муң сыйласаң, тозуң кем тарта берет. Өмүрдө бир мыйзам бар, көп адам байкабаган. Бумеранг өмүр баарын өзүңө кайталаган. Жакшылык иште жарышалычы, жакшы адамдар бар, табышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Жакшылык иште жарышалычы, жакшы адамдар бар, табышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Жакшылык тилесең эгер, өзүңө миң эсе келер. Жакшылык жасап жарышалычы. Керемет. Жакшылык жасап жарыш. Венера эже, эми көпчүлүгү мындай бийлегиси келип турат го, э? Ооба, ошентей эле. Би баштайт окшойбуз биринчи би антрактта, э? Келиңиздер, эми той ээлерин жакшылыгын чын жүрөктөн бөлүшөбүз. Барыңыздарды ортого бийге чакырайын. Би антрагын баштайбыз. Отурбайбыз, туугандар, келиңиздер, бийлейбиз. Келиңиздер, эми тойлор кут болсун, бийлейбиз. Кана кеттик? Шаңдуу, шаңдуу. Тойлор кут болсун. Эбале. Куса кылган далай күндөр мен сенин эрке гүлүң. Ар кимди жактырасың, билемин ашык тилиң. Арзу толуп жүрөгүмө сен менен дүйнө бүтүн. Эркелетип шыбырадың, эрке гүлүм, наз гүлүм. Арзу толуп жүрөгүмө сен менен дүйнө бүтүн. Эркелетип шыбырадың, эрке гүлүм, наз гүлүм. Сен менин жалгызым, мен сенин эрке гүлүм. Ашыгымма мен сенин эрке гүлүм, назды гүлүм. Сен менин жалгызым, мен сенин эрке гүлүм. Ашыгымма мен сенин эрке гүлүм, назды гүлүм, наз гүлүм. 80-90-жылдарга барабыз, улайбыз, улайбыз. Ортодон кетпейбиз, туугандар, тойлор кут болсун. Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду. И сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной посмеялся ты, посмеялся ты. Я тебя люблю, честно говорю, честно говорю. Ведь ты знаешь сам, ведь ты знаешь сам, как тебя я жду, как тебя я жду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной посмеялся ты, посмеялся ты. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной. Сага жок, жок, жок демеймин, асыкпагыла, көрөйүн ойлоп, көрөйүн ойлоп. Мен сага жок, жок, жок демеймин, асыкпагыла, көрөйүн ойлоп, көрөйүн ойлоп. Бұл табажақ, машым алажақ, зәулім жай салажақ. Сол гитарист қалмай ізімнен, кеулімді алажақ. Бұл табажақ, машым алажақ, зәулім жай салажақ. Сол гитарист қалмай ізімнен, кеулімді алажақ. Мен саған жоқ, жоқ, жоқ демеймін, асықпағыла, көрейін ойлап, көрейін ойлап. Мен саған жоқ, жоқ, жоқ демеймін, асықпағыла, көрейін ойлап, көрейін ойлап. Мен саған жоқ, жоқ, жоқ демеймін, асықпағыла, көрейін ойлап, көрейін ойлап. Мен саған жоқ, жоқ, жоқ демеймін, асықпағыла, көрейін ойлап, көрейін ойлап. Алдыңыздарга кайрадан эстрада жаркын жылдызы Жайнагүл Тентиеваны чакырайын. Шаңды бийлейбиз. Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду. И сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной посмеялся ты, посмеялся ты. Я тебя люблю, я тебя люблю, честно говорю. Ведь ты знаешь сам, ведь ты знаешь сам, как тебя я жду, как тебя я жду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной посмеялся ты, посмеялся ты. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно, надо мной, видно, надо мной посмеялся ты, посмеялся ты. Обон күлкү, обон күлкү, на-на-на-на-на-на-на-на-ней. Кана досум созулуңду, на-на-на-на-на-на-на-ней. Обон күлкү, обон күлкү, на-на-на-на-на-на-на-ней. Обон күлкү, жашоо күлкү, на-на-на-на-на-на-ней. Тагдырга таарынбайлы, таарынбайлы достор канча. Бул күндөр издесек да келбейт кайра. Ырдайлы таң атканча бизден кийин. Атар таң бул жарыктан дагы канча, бул жарыктан дагы канча. Обон күлкү, обон күлкү, на-на-на-на-на-на-на-ней. Кана досум созулуңду, на-на-на. How we gon'